Азия Кубогунда жарым черек финалга чейин жетип, кыргыз футболунда ачылыш жасаган өлкөбүздүн футбол боюнча курама командасы Бишкекке учуп келди. Акшумкарларды Манас аэропортунан биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов баш болгон бийлик өкүлдөрү тосуп алды. Очень рад, очень позитивные эмоции от этой теплой встречи. Очень сильно соскучился по дому. Ну, эмоции переполняют, ничего конкретного сейчас сказать не могу. Просто соскучился, очень рад всех видеть. Спасибо вам большое. Мы, к сожалению, проиграли, но все равно хорошие радостью были, и так все нормально. А вас чувствовали, что происходит в Кыргызстане? Ну да, мы же читали, и все, в сетях там фанаты были, столько много, и все. Иностранные газеты вас написали. Как вы чувствуете себя в мировой системе? Не, я так не чувствую себя. Конечно, на трибунах, везде, и в интернетах, везде чувствовали, что за нас заболели, не за что. Реально чувствовали эту поддержку, и она нам придавала уверенности. И то, что мы на поле не одни, и у нас есть... Болельщики свои, ну, чувствовали себя как дома, и это давало больше нам уверенности. Акшумкарлардын ийгилигин тең бөлүшүп, аларды тосуп алуу үчүн 500'ден ашык күйөрман барды. Улуттук кураманы колдогон жазууларды көтөрүп алган күйөрмандар футболчулар менен сүрөткө түшүп, алар аэропорттон узап кеткенче кыйкырып, сүрөп турушту. Кудай буйруса, ишенебиз Кыргызстанга. Кудай буйруса, чемпионат мирларда чоң ийгиликтерге жетишебиз. Аракет кылабыз. Аракет кылабыз. Кыргызстан алга! Алга! Кыргызстан алга! Кыргызстан! Ак Сумкар! Илаганга чейин бардык. Биздин курама өмүрүндө ушундай деңгээлде футбол көрсөтүп, биздин баягы үмүтүбүз пайда болду да. Дүйнөлүк чемпионатка барып, биз да ошо трибунада туруп, кыйкырып, флаг көтөрүп, илайбызго деген ойдомун буйруса. Үмүтүбүз пайда болду. Ошо жигиттерге рахмат. Эми кандай айтсак, ак шумкарларга чоң рахмат баарына. Ушундай бүтүндөй кыргыз элинин баарын башын бириктирип, баарыбызды бир ынтымакка чакырды. Таңкы саат 5 болсо да ушул жака келип, биздин кураманы колдоп атканыбыз бул биздин өзүбүздүн жүрөгүбүздүн түкпүрөгүндөгү бир патриотизм деп койсок болот да. Баарыңыздарга чоң рахмат. Футболчуларды тосуп алуу расмий иш-чарасы бүгүн саат 15:00 Ала Тоо аянтында уланат. Иш-чара шоу концерт менен коштолуп, шаар тургундарынын маанайын көтөрөт.